тууну өзгөртөбүз анан тууга карата мындай болуп калыптыр тигиндей деген сын түп түз эле бул мамлекеттүүлүктүн өзөгүнө доо тұрған турган түпкүлүгүнө доо кетире турган маселе да ушул демилгени сунуштап чыккан депутаттардын негизги мотиви эмне болуп жатышы мүмкүн түндүгүбүз мына оолоп көтөрүлүп нур чачып тургандай энергетикасы бар болчу ак үйдү жаңыртыш керек жаңы салыш керек анан кийин тууну жаңыртыш керек баарын жаңылабаса бул мынакей отуз жылдан бери канча жолу революция болуп кетти канча кан төңүлдү деп деген нерсени баягы мындайбир мыктай кылып ырым жырым катары бир мыктай кылып кагып коюш мүмкүн да башка себеп мен көрө алган жокм баягы жасайбыз деген жасайбыз алабыз деген алабыз деген элдин пикири коомчулуктун пикири деген эске алуу азыр ә, таптакыр жок да мындай коомдо андай түшүнүктөр калып баратат мындан эки жыл мурда президент садыр жапаровдун туу жөнүндө айтканы ошол сөзүнө кайтып эле президенттин утушу болот саламатсызбы азаттыктын гарман жана көрөманы азаттыктын бүгүнкү коногу коомдук саясий ишмер эмилбек каптагаев эмилбек мырза саламатсызбы студиябызга кош келдиңиз мына кыргызстанда соңку күндөрү мамлекеттик туу анын айрым элементтерин өзгөртүүнүн айланасында чоң талкуу болуп атат жогорку кеңеш тууну өзгөртүү боюнча мыйзам долбоорду сунуштап биринчи окууда кабыл алууга жетишти анан бұл e маселени талкуулап каршы чыккандар болууда алардын арасында сиз дагы мындай аракет мамлекеттүүлүккө доо кетириши мүмкін деп эскертип жатасыз мамлекетке эмнеси менен доо кетирет анан жалпысынан кесепеттин тереңдигин эмнеден көрүп атасыз бул мамлекет ә, мамлекеттик бийлик ә, ә, әзелтеден ә, бұл бул өзүнүн ічкі ички сыйкыры ички бар институттар ал элдин башын бириктирип турат анан кийин элдин башы эмес сыртка ичке баарынабая сес берип турган нерсе бул мамлекет мамлекеттүүлүк да а мамлекеттүүлүктүн символдары бар ошол мамлекеттүүлүктүн эң алдыда турган бірінші символу туу анткени те эзелтеден герб анан кийин тиги гимн деген болгон эмес эми герб эн тамгалар болгон баягы ар бир уруунун тамгалары бирок жалпы кыргыздар көтөргөн мындай бир герп сыяктуу тамга мисалы үчүн мен билбейм да мен уккан эмесмин уккан эмесмин бирок туу жалпы болгон мына да, мындан 1000 жыл мурдагы бир ә, миң бир жыл мурдагы кытай жазууларында деле жазылып турат мына кыргыздар жөнүндө жазылганда ошо кыргыздар кызыл туу көтөрөт анан туусунда ар бир уру өзүнүн белгисин коюп алат деп турат кызыл туу кызыл өң менен бул бир туунун астында туралы туу түбүндө туралы бир туу көтөрөлү деген бул бир мамлекет болуп баягы бир бүтүндүктө бололу деген нерсе да анан ошо мамлекеттүүлүктүн негизги символу туу анан ошо тууну өзгөртөбүз анан тууга карата мындай болуп калыптыр тигиндей болду деген сын түп түз эле бул мамлекеттүүлүктүн өзөгүнө доо кетире турган түпкүлүгүнө доо кетире турган маселе да мына мамлекет жаралды туу кабыл алынды мына эгемендиктин туусу деп баарына сиңип калды мына бир муун алмашып кетти мына 30 жылда бир муун жаңырды да ошо кезде жаңы төрөлгөн 30 отуздан ашты Ал кезде 30 дағылар азыпын 60-тан ашып, нақсы қалып олып қалды. Ал кезде 40-50 дөе олып, сайысат қылып жүрген дәрі 80-90-да мұна баяғы қадырайсы әлі ақса қалып олып қалысты. Мұна барының жүрегінде мұна біз қырғыз егеменді мамлекет болдық дегенде деге бірінші белгі, бірінші жанагы ту олды да. Мұна ұша туыны баягы мындай бир жектеп ошо тууну бир өгөйлөп анан жаңы туу деп жаңы жасайбыз дегендин өзү мына ошол эгемендүүлүккө эгемендүүлүктүн символу катары тууга бул чабуул ошол мамлекеттүүлүктүн өзөгүнө болгон чабуул болуп атат да мына эмки жылы бир миң тогуз жылкы бул соңку жаңы тарыхта кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн кайра калыбына келиши кайра түзүлүшү жылы деп белгилейбиз деп атат 100 жыл болду деп атабыз эми бир баягы бир колуң менен жасайм дегенди экинчи колуң менен шыпырып кетип атабыз да мына мамлекеттүү жүз жылдыгын белгилөөнүн өзөгүндө баары бир кандай кылганда да мамлекеттүүлүктү бекемдөө мамлекеттүүлүккө мамлекетке карата сыйды ошого карата мындай сыймык сыймыкты орнотолу деген маани жатат да болбосо жүз жылдыкты белгилептин эмне кереги бар а мына бияк колу менен баягы оң колуң менен жасайм дегенди сол кол менен ошо тууну алмаштырабыз деген менен баягымындай жыгач чапкандай болуп атабыз да бирок ошол ушул демилгени көтөрүп чыккандар ушул демилгени сунуштап чыккан депутаттардын негизги мотиви эмне болуп жатышы мүмкүн эгерде биз эстетикалык табит жөнүндө кеп кылып атабыз да ә, туудагы күн жана анын нурлары күн карамага окшоптур тигиге окшоптур буга окшоптур депчи негизги мотив негизги каалоо эмнеден улам эстетикалык табит жагын айта албайбызго дейм анткени азыр сунуш кылып аткан туунун эскизи мурунку туунун караанына жакында жолой албайт дсли көз карашты анткени мындай бул азыркы тууда макул тиги нурун түз кылышты анан түндүктүн диаметрин кичинекей кылып кичинекей кылып берип атышат да анан ал чамгарактын ичиндеги чабактарынын санында эмес кеп анан а мурунку тууда болсо жана чамгарактын диаметри менен күндүн баягы күн жана эме дал келгенсип тургандан улам ошол түндүк өзү биздин түндүгүбүз өзү нур чачып турган түндүгүбүз мына оолоп көтөрүлүп нур чачып тургандай энергетикасы бар болчу туунун өзүнүн энергия бул мындай оңой менен жаралбайт да бул кудайдан болуп бир өзүнөн өзү бир өзгөчө жаралып калган символика андайды жөн тартып жөн жаратыш кыйын да мына ошол өзгөчө энергетикасы энергетикага ээ өзүнөн өзү энергетика толкунданбай карай албайсың толкунданбай көтөрө албайсың мына ошондон улам жана биздин белгилүү мындай спортсмендерибиз айсулуу деле мына белгилүү маданият ишмерлери деле айтып атышпайбы мындан башка тууну мен билбейм тааныбайм депчи кептин баары ошондо да ушул туу менен өсіп, ушул тууну карманып калгандан кийин бул тууну мындан ары карай бийик көтөрүү ар бирибиздин милдетибиз да мамлекетти ойлосок мамлекеттин келечегин а негизги эле себеби менин Бір қандайдыр бір мен аны fеcebookа жаздым менің жеке ойым бұл жеке пикирим бір қандайдыр кандайдыр бир күчтөр же болбосо бир жанагындай азыр көзү ашық бүй бақшылар көп ошолор мындай бир пикир жаратып ишендирип ынандырып койгон болушу керек кайсы бир адамдарды ушу могу ак үйдү жаңыртыш керек жаңы салыш керек анан кийин тууну жаңыртыш керек баарын жаңылабаса бул мынакей отуз жылдан бери канча жолу Револьт болуп кетті, қаншаған төңүлдү деп деген нерсени баяғы мыктай кылыпы ырым жырым жерім қатары бір кылып кагып коюшу мүмкүн да башка себеп мен көрө алган жокмун мына күн карамага окшошуп деп атышты эле бақыл макул күн мындай мындай жаман өсүмдүк эмес аты күн карама бірақ азыркысын емнеге қана окшоштурбай атышат азырчы мына емнеге мына тикенек меңді мең дубананын жана эмесинен баштаган баканын көйнөк баштарына чейин кетип калдыкуже жаралба туылбай жатып туған деп айтат ана жаралбай жатып бұл туу ешқандай кандай абройго емес тепселенди эми ушул тууну алып мамлекеттүүлүктүн белгиси кандай ыйыктыкка ээ кылыш бул практикалык түрдө мүмкүн эмес анткени элдин ичинде ошондой пикир жаралып калды да эгер бул тууну эмне кылып мактасаң дагы эртең эч ким монтип баягы сыймыктануу менен карабайт караса эле көзүнө ошол эле көйнөк баш же тикенек же болбосо арасы көрүнө да Бұл сиңип қалды. ошон үчүн менин бул жерде жана бекжайчыбеков авторлордун бири айтпадыбы жана параметрлерін тақтап олам жасай беришип жанагы күндүн эмелери қысқарып қысқарып көркү кеткенсип кетті де ошону жанағы пропорцияларын так бекитип ошол эле туунун өзүн калтырса менин оюмча бул жерде бар үшін утуш болмок дал ушул авторлар демекші, мына депутаттар соңку аракетти туунун айланасындагы талкуу болуп келаткан ошо тууну иштеп шыққан авторлор алгачкы варианттан айрым элементтер четтеп кеткен деген жүйөлөрдү келтирип парламентке чейин сөз болуп кетпеді, анан мына сиз коомдук саясий турмушта отуз жылдан бери ошо тууну кабыл алып жаткан учурда дагы катышкансыз да hmm. ал учурда да талаш тартыш ар варианттар ар кандай сунуштар болгон анан ошонун баарын козгоп азыркы менен салыштыруу канчалык деңгээлде Құртымен, бұл айтып атпаймнбы негізі, ә, мен ушу бір бір мисалда келтірдім, әлі, мына германия где то миң жылға жақын символ керіп көтөрүп жүршетті бір бір бүркүттүн сүреті эми ал сүретті қарау отырып, сен бір деп айта албайсың бирок мына миң жылдан бері ә, көтөрүп жүрүшөт Орта жолдың гитлер алмаштыра қойған, жанагы бул тибет буддаламалардын ыйык белгиси белгесі, ичинде көчмөндөрдүкү биздин дагы бир кайсы бир деңгээлде ошондой баягы e, кайчылаш ә, белгиге алып e, жүргөнбүз мына ошого алмаштыра калды бирок кайра эле кайтышты анткени муну символ катары кабыл керек да бул белги тамга катары кабыл керек ал азыр жаңылоо менен эми бул авторлор жөнүндө сөз болуп калды мына бек жачыбеков ыйлап айтып атат өзү ушул анткени бул жана мал боор менен тең дегендей өзү отуруп өзү иштеген нерсе чынын айтканда жаны кейип атат көрүнүп турат ал эми да бир автормун деген бирөө баягыү жогорку кеңеште сүйлөп отурат эми бул депутаттар үчүн да уят ошону айтып аткан жана авторум деген жанаы художникке да уят да анткени отуруп алып туруп ошол жерде депутаттардын кулагын ушалады синус косинустарды айтты каякта катиттерди айтып анан момундай эсептеп анан момундай кылып анан жаса туунун азыркыдайбы мурункудай эскизин жасаш үчүн эч кандай синус косинустун кереги жок компьютер графика менен мектептин окуучусу үч мүнөттө жасап коет каалаганыңдай баягы пропорция менен формалар анан ә өкмөт ошондой синус косинус менен жасаганын кечэ өкмөт өзүнүн ортунсун берип атат ошол берген тиги пропорция менен чийсек туунун жанагы тикенектери туунун сыртына чыгып кетип калат экен депчи мына чала сабаттуулукта ошо чаласаа өзүнүн чала сабатында бир кандайдыр бир бир терең теориялык нерсе менен далилдеп тууну айтып атам деп ойлоду а бирок ошол сөздөрү менен жогорку кеңештин баарынын абийирин кетирди өзүнүн да абири кетти эми ошону угуп баш ийкеп отурган депутаттардын бирөө токтотуп койсо болот ай каякка эмне синус косинустун кереги эмне аны кантип эсептедиң анда моуеки үч бурчтуктун ички бурчтарына бурчу жактары менен моркисин эсептеп көрчү деп бир эсеп бере койсо эле чыгара албайт ал художник а кептин баары тең ушул моуки чала сабаттуулук анан мындай бир ушул тууну алмаштырабыз дегенге бир башка жүйө жок анан бир нерселерди айтыш керек болуп калды беле ошондон жанагы ошол автормун деген ошентип ошол жерде бир дөөрү отурду да чынын айткандачы анан эми депутаттар мына биринчи окууда кабыл алды алтымыш алты депутат макул деді, анан ә, анын авторлору жогорку кеңештин төрагасы баш болып, аны аяғына чыгарууга мындай камынып калгандай акыркы түшүндүрмөлөрү боюнча бирок ушул президент атқару бийлигиндеги жетекчилер азыр эмнелерди эске керек мына бүгүн ә, социалдык тармактарда мамлекеттик катчы сүйүнбек касманбетов ошол ә, депутаттар элдин эркин элдин пикирин эске алат деп ойлойм дегендей бир билдирүү жазады бул эмнеден кабар берет эми менин оюмча бул анын мамлекеттик катчы катары р жеке ички бир толгонуусу бирок ошондо дагы ошо толгонуусунда мен мындай өзгөрүүгө каршымын же болбосо мен мындай өзгөрүүгөче кабыл ала албай турам дей алган жок да алған жоқ, мага да жақты деп қойды. анан менің оюмча мен оюмча эчтекеден қабар бербейді деп эле ойлойм да анткени жасайыз деген жасайыз, алауыз деген алауыз деген елдің пекері, коомчулуктун пекері деген ескі алу азыр таптақыр жоқты. та, мындай коомдо андай түшүнүктөр қалпардады ал бир топ эле калып калды атүгүл мына илгертеден келаткан союз убагынан келаткан тартип мына коомчулуктун кайрылуусуна жооп берүү кандайдыр бир жарандардын жазган каттарына жооп берүү бул сөзсүз талап болчу баланча күндө кайсы мамлекеттик орган болсун ошол катка же кайрылууга жооп бериш керек эле азыр андай жооп берүү деле жок болуп калды моки жайнаган кайрылуулар массалык маалымат каражаттарынан айтылып атат жазылып атат ошолорго бир мындай түшүндүрмө берип комментарий берип ошолорду бир элге туурасын түшүндүрүп же болбосо жокко чыгарып же макул болуп да жок болуп калды да мына ушул жагдайларды эске алганда жаңы алып келип аткан эскизди өткөрүшөт бирок бул туу мына менин өзүмдүн ички туюмумда мен ачык эле жаздым бул мамлекеттүүлүктүн эгемендүүлүктүн туусу катары кабыл алынып калбайт 5 жыл болуы, 10 жыл болобу бийлик алмашканда кийинки сөз-сөз өзгөртөт эгер кийинки бийликтин бір қандайдыр бір, ә, мындай бір ә, ақылға сиярлық бір логикасы олса, қайра мұрын қайра мурунку туынап келеді. келет болбосо алардағы бір өзіз өзүбүз өз өз қиын десе дағы бір сүретті алып шығып, анан көтөрүп алып елдің башын орытып, ә, моундай ызы жаратышат мен менин оюмча бул азыркы алып чыгып аткан тууда эч кандай келечек жок анткени мына туулбай жатып жаралбай жатып көтөрүлбөй жатып тамтыгы чыкты эч кандай сыйкыры дагы күчү дагы кубаты да жок азырчы бул кырдаалдан чыгуунун консенсусун сиз кайдан көрүп атасыз айрымдар референдум өткөрөлү элдин пикирин билели элдин оюн билели деген сыяктуу сунуштарды айтып атышпайбы эми менин оюмча референдумга чыгарып андан ары ызы чуу кылып баягы уу кылыштын эч кандай кажети жок эң башкысы мына азыр социалдык тармактарда аябай тарап кетти мындан 2 жыл мурда президент садыр жапаровдун туу жөнүндө айтканы Ошо сөзүнө кайтып эле эми элге ушунча сиңип калыптыр чынын айтканда ар кандай пикирлер болду эле бирок ушул ә, сиңип калган ә, символ катары эгемендиктин символу катары биз ушул эле тууну калтыралы деп айтса бүгүн президенттин утушу болотда түшүнүктүү рахмат сизге урматтуу азаттын кман жана көрөрманы биз бүгүн коомдук саясий ишмер эмилбек каптагаев менен кыргызстандын туысын өзгөрті өзгөртүү демилгесинин айланасындагы талкуулар жөнүндө маектештик аны менен мен Бақтасанов барлаштым. саламатта